Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 31-январь 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүн сиздерге бул чыгарылышта жалаң гана ургачы торпок, кунажын, саан уйларды чыгарып көрсөтмөкчүбүз. Ал эми эркек торпок, букаларды өзүнчө бир чыгарыш кылып чыгарабыз. Андыктан бул видеодо баары ургачы болот. Азыр ушул торпокторду бир четтен сурап кете берели. Аба, канча болуп атат торпоктор? 30 миңден алындыбы? 30 000 сомдон алыныптыр. Мына экөө алыныптыр 30 миңден. Жакшы. Азыр канча берди, ака? Канча берди? 27,5. 27,5 берипти мына торпокко. Азыр баа болуп атат, сурап атышат. Бүгүн торпок базарда дагы негизи базар өтө кызып аткан учуру. Торпоктор канчадан болот, ака? Тартма мени. Айта бериң да. Тартма мен. Айтып кое бериң, канча бердиңиз? 33,5 деп атат, мен 33 берип атам. 33,5дан бер деп атат экен, 33төн берип атат экен аларман. Элдин баарына көргөзүпчү, 5 сом. Элдин баарына 5 сом дейт. Ака, канчадан торпокторду? 38 000 сомдон. Базар канча сурады? Азыр ар кыл сурап. Ар кыл сурап атат. Мына кичинекейчи, бирдей элеби? Жок, бул арзан бул. Канча? 30 кем бар. 30 000 сом кеми бар мына кичинекей торпок. Жакшы. Мына кичинекей торпоктор канча болот, аба? 30 миңден. Базар канчадан сурап атат? 26дан сурап атат. Базар 26 000 сомдон сурап атат экен, 30 000 сом кеми бар деп экен. Мына кичинекей торпокчу, а канча болуп атат торпоктор? 32 000 сомдон мына ургаачы торпоктор. Базар канчадан сурады? 26дан сурады. Тарт, досум. Мына. Канчага бербеди, ака, мынаны айтып кой. 33кө бербедим дейт. Канча деп атасыз? 35 деп атасыз. 35 000 сом деп атат экен, 33кө бербедим дейт. Ону. Раз чыгарып койсуң ютубка шуну. Мына. Ананы. Кайсы сатылдыбы? Жок. Эсеп атасыз, сатылдыбы дейм. Сурап атабыз. А, сурап атасызбы? Канча сурадыңыз ушуга? Кем бар дедим. 35 кем бар. Канча сурадыңыз? 30. 30 сурадыңыз. 30 сурадым дейт, бербей атат дейт. Эй, сен мени тартып коюп жүрбө. Жок. Ошону тарт. Жок. Мына кичинекей торпок канча болот, ака? 25. 25 000 сом дейт. Мына сүт эм торпоктор десек да болот, а энелерге улап эме кылып койсо, кошуп койсо. Мына 25 000 сом. Базар канча сурады, ака? 21. 21 сурады, бербедиңиз. Жакшы, базарын берсин, ака. Ака, мына кичинекей торпок канча дос? Мына канча? 27 000 сом. Ургаачы торпоктор бул жерде. Дагы айта кетейин, эркек ургачы деп сурабаңыздар, бул катарда баары эле ургачы турат. Эркектер ушу сарайдын астында, кудай кааласа, сарайдын астында бөлөк тартабыз. Мына көрүңүздөр. Жакшы. Базар канча сурады, ака? Базар ар кыл сурап. Ар кыл сурап атат. Базар ар кыл сурап атат. 24, 24, 23,5. 23,5га чейин сураптыр, 24төн. Мына чоң торпоктор канча болот, ака? 38ден. 38 000 сомдон дейт мына торпоктор. Базар канчадан сурады, ака? 33,5, 34, 33төн сурады дейт. Азыр мына жерде дагы катар тартып кете берели. Кичинекей торпоктор, чоң торпокторду аралатып, канча болуп атат көрүп, билип берели. Канча саба торпокту? 36. 1 жашар болду, боло элекпи? Боло элек. 36 000 сом болот экен. Мына караңыздар. Базар канча кылды? 33 кылды. Базар 33 000 сом болуптур. Бай ТВ. Мына чоң, мына торпок канча болсо, ака? 40 кем бар. 40 000 сом кеми бар деп атат экен. Базар канча кылды? 36. 36 беришти дейт. Жакшы. Мына эки ургаачы торпок 68 000 сомго сатылыптыр. Мына азыр байлап алып чыгып кетип атат. Мына жерде мындай торпоктор тизилип турат экен. Азыр ушул жерден бир аама тартайын. Мына канча? 45 000 сом кеми бар дейт. Базар канча кылды? 39га бербей. 39га бербей атам дейт. Мына, ака, сиздикичи ошондор? 50 дейт. Караңыздар. Канча, ака, сиз? 45 кем. 45 000 сом кеми бар. Базар канча кылды? 36 000 сом. 36 000 берди. Ака, сиздин канча атасыз? 45. 1 жашар болду, боло элекпи? Болгон. 1 жашар болуптур. 45 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады? 40тардан коюп бер, 40тан коюп бер дешиптир, бербедим дейт. Жакшы. Мыналар дагы. Мыналар канча болуп атат, ака? Тартпай эле кой дейт. Ака? Ака, канча болуп азыр? Айтып коерум. Экөө 67 болду. Экөө 67 000 сурады. Же деп атасыз? Сурайлык, азыр алдым. А, азыр алдыңыз. Алдым дейт. Жакшы. Базарыңыз берсин, аба, тынч болуңуз. Досум, канча сурап? Экөөнө 71 деп атабыз. Экөөнө 71 000. Мына экөөбү? Экөө. Бири ургачы, бири эркек. Бири эркек, бири ургач экен. 71,5. 71,5 миңге бербеди. 71,5га бербедиңер. 70 500. Ha, 70 500гө бербедик дейт мына экөөнү. Жакшы. Базарыңар берсин. Азыр бияктан дагы ушул сануй тарапка өтөлү. Сануй тарапка баягындай сүт эм торпоктор да чыгып калат. Ошону да тартып кой деп суранышкан. Азыр биз четтен бунажындан тартып, анан сануйдан бүтүрөбүз, кудай кааласа. Сануй ушул акыр жагында болот видеонун. Акыр жагын көрөсүздөр видеодон. Азыр биринчи кунажындардан тартып көрсөтүп кетели. 6,5га. Мынау. Бунажын канча болот? Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? А, досум. 45. 1 жашар болуп калдыбы? 1 жашар боло эле экен. Мартта болот экен 1 жашарына. 45 000 сом кеми бар деп экен. Бунажынбы? Канча? Торпок. Канча, дос? 40 миң. 40 000 сом. Базар канча алды? Бар. Ооба, кеми бар. Тартпагын бирок. Жок, адам тартылбайт. Базар канча сурады, аба? 37. 37 сураптыр, бербедим дейт. Жакшы, базарыңыз берсин, аба, тынч болуңуз. Азыр мына чоңураак кунажындар тарапка өтөлү. Бул жерде дагы азыр торпоктор экен. О, торпоктор бар. Бул жерде кунажындарды азыр. Байтыба? Мына кунажынбы, канча, дос? 40 000 сом деп атат экен. Базар канча сурады? 38. 38 000 сом сурапчы базар. Жакшы, азыр мынжактан ушул Чындай. чоңураак катарга өтөлү. Бооз кунажындардан тартып кой деп суранышкан. Байтыбы? Канча атат кунажындар, ака? 40 000 сом болсо берем мынаны. 40 000 сомго байлап алышы. Байланышы, Бересиз. 40 000 сомго байлап алды. Дыйканчылык дейт мына. Бооз боз эмеспи, билбейби? Жок, бул торпок. Торпок эле да. Торпок дейт мына. Ушунча улам качып калатсың го, бен ары качып калганда. Канча саба? 45ке мынаны беребиз. Мына 45ке. Боз боз эмес, кысыр. Бул дагы кысыр дейт мына. 45 000 сомго беребиз дейт. Сиздикичи, аба? Боз. Канча? Пулу? 50 000ден. Экөө тең эле. Экөө тең 50 000 сомдон бооз кунажындар экен мына экөө. Базар канча сурады, аба? Базар. 47ден сурады. 47 000 сомдон сураптыр ушул экөөнү. Жакшы, базарыңыз берсин. Бооз кунажындар барбы, ака? Боз жок. Боз жок. Булар канчадан, дос, сөзү? Канча сомдон, дос? Базар айтылышы канча, дос? 45-50 деп атасыз. Алар 45 000 сом, 50 000 сомго чейинкилер экен, мына катар төртөө. Азыр мына жерден дагы тартып берели. Мына боз баба кунажын? Боз эмес. Канча, дос? 55. 55 000 сом болот экен мына боз кунажын дейт. Базар канча кылды? Базар 49. 49 000 сом болуптур базар, бербедим дейт. Жакшы. Мына кунажын 59 000 сомго алыныптыр, мына жайлоого алдык дейт. 59 000 сомго алдык дейт мына. Чоң кунажын. Жакшы. Мына кунажын сатылыптыр. 49 000 сомго сатылды дейт. Ошо бала алды. Ушул бала алды дейт мына. Жакшы. 49 000 сомго сатып алыныптыр мына. Мына кунажын 85 000 сом кеми бар экен. Сүт багытындагы мына ала уй. Өтө таанымал дагы болот, караңыздар. Базар канча сурады, аба? Мына 72. 72 сурап атат. Бул буга чейин тууган же жаңы ачмабы? Жаңы ачма эми. Жаңы ачма экен, эми тууйт экен мына. Жакшы, сүт багытындагы уйлар. Мына бооз баба? Канча деп атасыз? 78. 78 000 сом мына бооз экен. Жазга барат экен да, кудай кааласа, а? 15-20. 15-20 күндө тууйт экен мына бооз мына. Караңыздар мына. Базар канча сурады, аба? 74 сурап атат. 74 сураптыр базар, бербедим дейт. Жакшы. Мына уй дагы сатылыптыр. Канча кетти, ага? 84 000 сомго сатылыптыр. Канча тууган уй эле? Төртүнчүсүн тууган экен. Аз бооз экен дагы, а? Кечирээк бооз экен. Бул сүт багытындабы же эт багытындабы? Сүт багытында, эт багытындабы? Сүт багытында экен. Эт экөө тең экен да? Жакшы, базарыңыз берсин. Бербедим, ана канча. Мына экөө 164 000 сомго сатып алынды мына экөө. 164 000 сомго сатып алыптыр мына экөө. Мына. Мына токол канча болуп атат, аба? Токол 80 000 деп атат. 80 000 деп атасыз. Боозбу? Бооз. Бооз экен мына 80 000 сом. Токолду сураган көпчүлүк мына комментарий жазыптыр эле. Токол малдарды тартып кой деп. Мына токол бар экен. 80 000 сом дедиз, Токол а? деле эмес, мүйүзү бар. Эми кичине да эми, аны онондой эмес да мүйүзү. Көрүңүздөр мына. Жакшы. Базарыңыз берсин, аба. Бооз экен бирок. Рахмат, рахмат. Мына бооз уйда сатат экен. Канча деп атасыз, ака? Айтылышы? 70 000 кам бар. 70 000 сом кеми бар деп экен. Канча тууган уй? Бул туур чарчап калган уй. Туу ээрип чарчап калган уй дейт. Жакшы. Туубайм деп. Болду, эми акыркысын туусам, туубайм деп атат экен. 70 000 сом кеми бар дейт. Азыр чекеден мына жерде дагы сатылган уйлар бар экен. Тартып көрсөтөлүчү, канча болду? Бир маалымат алып берип кетели. Келиң, өтүп кетели. Кайсы уй сатылды? Канчага кетти? 67-ге. Мына уй 67 000 сомго сатылыптыр. Боозбу? Боз, боз. Боозу экен. Качан тууган уй? Марттын аягына барып калат. Марттын аягына тууган экен. Марттын аягына барып тууйт экен дагы, кудай кааласа. Жакшы, базарыңыз берсин, ака, тынч болуңуздар. Мына саан уй 90 000 сом кеми бар деп атат экен. Торпогу эркек экен. Канчанчы баласы, аба? Я. Канчанчы баласы? Бир тууган да, экинчи бала, эми экинчи туй. Биринчи баласы экен, тууса экинчи баласы болот экен. Базар канча сурады? Азыр 80. Сурап атышат. 5 сом коюшат. 80 000 сомдон 500 сом, 500 сом коюп берди деп атат экен мына. Мына канча деп аба? Ошо. Жаңы ачма кыласың. Жаңы ачма, боз. Бу. Канча деп атасыз? 85. 85 000 сом деп атат экен. Базар канча кылды? 75 берип. 75 берип турат. Сатар акалар. Алып сатар акалар 75 бериптир. Мына. Жакшы. Ака, канча, досум, канчасың? Өзү эле. Баасы канча? 80 000 сом кеми бар. Байтыбы? Ургачы эркек торпогу? Ургачы. Канчанчы баласы? Биринчи баласы экен. Канча сүтү бар? 3-2 литр сүтү бар экен. Мына. Биринчи баласы, ургач экен торпогу. Мына. 3-2 литр сүтү бар дейт. Жакшы, азыр мына жерден дагы саан уйларды мына таргыл. Таргыл канча атат, ака? Таргыл 85 эле кам. 85 000 сом эле кеми бар дейт. Торпок эркек, ургачыбы? Эркек. Биринчи болот. Биринчи баласы. Мына. 77 000 бар. 77 000 кылды базар. Эмеси канча сүтү бар, ака? Мына 3 литр сүтү бар дейт. Мына. Бирок желиндери жакшы экен. 3 литр сүтү бар экен. Аз катар дагы. Мына торпогу мененби? Канча? 130. Мына 130 000 сом дейт. Торпогу эркек, ургачыбы? Торпогу эркек экен. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Азыр боз. Мына кечээ суранышкан. Торпогу да чоңоюп калган, анан боз торпок эме уйларды тартып көрсөт деп. Мына ушул жерде мына бар экен. Торпогу өзү менен тең болуп калыптыр. Дагы боз экен, торпогу эркек экен. Жүз канча дедиңиз? 130 кам. 130 000 сом кеми бар деп атат экен. Канча сүтү бар экен? Сүтү Берген малда, тууган малда. 7-8 литрди кеңири. 7-8 литрди кеңири берет дейт мына. Төртөө тең иштейт дейт эмчектери мына. 130 000 сом кечке чыгат. Базар канча сурады экен? Базар 118-ге сурады. 118-ге сураптыр базар. Бербедим дейт. Кичине кошо бересиз. 120 бүтөбү? 120 тегерегинде бүтөт. 120 тегерегинде бүтөт. Жакшы. Базарың жүрсүн, аба. Мына ачыгын айтып койгон жакшы. Ушундай алып секин сурап алсаң, айтыш кыйын да адамдардын. Ака, канча деп атасыз? Сан уйду. Ассаламу алейкум. 100 адам. 100 000 сом. Туулганына бир 15 күн болгон окшойт, а? Жума болду. Бир жума болуптур. Ургач эркекпи, торпогу? Ургачы. Ургачы. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. Базар канча кылды? 95. 80 берип атабыз азыр. 95-ке чыкты. 95-ке чыгыптыр. Чыкты. 80 берип атат экен азыр келип. Мына чындап. Бул канча сүтү бар, аба? Азыр 4 литр. Азыр 4 литр сүтү бар экен мына. Желин көрүңүздөр. Азыркы учурда 4 литр сүтү бар дейт. Вот десең тартып атышат да. Мына алындыбы? Канча? Сатыла турган баасы? 85 сатыла турган баа. Байтыбы? 85 000 сом кеми бар дейт. Торпогу эркек, ургачыбы? Ургачы, торпогу. Ургач экен. Канчанчы баласы? А? Канчанчы баласы экен? Экинчи бала. Экинчи баласы. Базар канча сурады? 80 000 сом сурады. 80 000 сом сурашты. Канча сүтү бар экен? А, бунда сүтү 1 литр аз эле, сүтү Аз. жок бунда. Сүтү жок. Ha, өзү эми бооз болуш керек. Азыр бооз. Мындай Бооз. Бооз экен да. Жакшы, мына дагы сураган мына бар экен базарда чоң торпогу, дагы боз ую менен. Сиз айтылыш канча дедиңиз? 90 дедиңиз, а? Айтылыш 90 деп. Айтылыш 90 000 сом, базар 80 сурады, бербедим дейт. 85-ке бүтүп калабы? Болот. Болот дейт мына, 85-тен нарак берагына бүтөт дейт мына. Ую дагы бооз экен. Рахмат, аба. Азыр бул жерден дагы мына чоң уй экен. Ага, мына канча болуп атат? Канча атасыздар? 110 000 сомдон. Торпок ургач, эркек? Ургач. Ургач торпок экен. Канчанчы баласы, ака? Экинчи. Экинчи баласы экен. Мына, бую дагы өтө мындай чоң, жакшы уй экен. Канча сүт бар, аба? 2 литр, 3 литр бар да. 2-3 литр сүтү бар экен азыр. Жакшы. Мына канча болот, ака? 100 000 сом. Торпок эркек, ургач? Эркек экен, а? Эркек торпок. Канчанчы баласы? Экинчи баласы. Токол экен. Көбү сурашкан да токол уйду. Мына, мүзү жок. Бунун канча сүтү бар, ака? Азыр 2 литр сүтү бар экен. Жакшы, базарыңыз берсин, ака. Мына таргыл канча болот, ака? 120 ками бар. 120 000 сом кеми бар. Торпок эркек, ургач? Эркек торпок. Өзү бооз экен. Мына, базар канча кылды, ака? 111 кылды. 111 кылды, бербедиңиз. 111 кылып тур базар. Канчанчы боласыз мына? Төртүнчүсү. Ичиндегиси менен бешинчиси. Ичиндегиси менен бешинчиси болот экен, буюрса. Канча сүтү бар, ака, берсе? Жок, негизи тууган балдар 20га дейин барат дейт. Тууган балдар. Азыр мына желин дагы уже бооз болгон үчүн кайтып эме болуп калыптыр. Азыр мына жерден дагы, мына жерде өтө торпогу сонун саан уй бар экен. Мына саан уй канча болот, досум? Эже, сизденби? Торпогу канча болду туулганына? Бир жума болдубу? Бир ай болуп калды. Эркек, ургачыбы? Эркек торпок экен. Мына караңыздар, өтө жакшы торпок экен. Базарга канча сурап атышат? 85 сурады. Чайкочулар сурадыбы? Экөөчө келип эзиглейт. Жакшы. Эже, мына ака, саны канча болуп атат? 90. 90 000 сом. 81ге. 80 000ге келди, бербедиңиз. Торпок эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач экен. Мына торпогу жаңы ачмабы же? Бешинчи бала. Бешинчи баласы экен. Канча сүтү бар, ака? 4 литр, 5 литр. 4-5 литр сүтү бар экен. Мына жерде дагы бир чоң кунажын чыгыптыр. Мына кунажын канча болуп атат, аба? 140 000 сом кеми бар дейт. Мына өтө чоң кунажын экен. Бул токол экен. Баягы көпчүлүктүн суроолору боюнча токол экен. Бооз экен, аба. Качан барып калат? Боздой го, семиз болуп, ичтери караңгы дейт. Ангуспу? Ангус породадагы экен. Базар канча сурады, базар? 105 сурады, бербей атат. 105 сурады. 105 000 сом сураптыр, бербедик дейт. Жакшы. Ангус породадагы. Азыр мына жерде жаңы туулган торпогу менен бар экен. Ака, канча деп атасыз? 100 000 сом. Торпок эркек, ургачыбы? Ургач. Канчанчы баласы? Бешинчи баласы экен. Мына уй, ака, канча сүтү бар? 10 литр сүтү бар. 10 литр байтыбы? 10 литрге жакын сүтү бар дейт. Желин көрүп, өзүңүздөр баа бересиздер, көрүңүздөр. Мына жерде дагы мына өтө торпогу сонун. Сиз канча бердиңиз? 99 берди. Талашканы бар 1000 сом. 98 көтөрбөй атат. 98ге алып берди деп атат. 99 бериптир аларман. Канча, 100 деп атасызбы, ака? 100 болот. 100 деп атат экен. Торпок эркекпи? Ургач экен торпогу. Туулганына аз эле болуптур, а? Бир жумадай болгон окшойт. Бир жумада болуптур. Мына, 100 000 сом кеми бар, 99 000 сом бериптир. Жеңин кара, желин караңыздар. Канча сүтү бар, ака? 10 литрдей сүтү бар. 10 литр сүтү бар экен азыр. Жакшы. Жаш уй да бул. Жаш уй экен. 15 литр, 20 литрге чейин сүт. Бул дагы чоңойсо дагы көбөйөт десеңиз ошондо, а? Чоңойсо дагы көбөйөт дейт сүтү. Энелери 15-20 литрге чейин сүт берет экен. Байтыбыдан. Азыр бул жерде дагы мына жаңы туулган торпок экен. Ака, канча деп атасыз? 100 000 деп. 100 000. Канча болду туулганына? 4 күн болду. 4 күн болду. Ургач эркекпи, торпок? Ургач. Ургач торпок. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. 100 000 сом кеми бар дейт. Өзүнүн адамына элем. Базар канча кылды? Базар канча кылды? Базар 88 000. 88 000 кылыптыр. Канча сүтү бар экен, ака? 3-4 литр болсо керек. 3, 3-4 литр сүтү бар экен. Канчага сатылды? 71 000ге сатылды. 71 000ге өзү. Деп турат, бооз. Туун деп калыптыр да. Өтө жакын экен. Ичин караңыздар. Эки жактан хам тиет, эките болот. Эки жактан да тиет. Эките баласы бар дейт. 10 күндө тууйт дейт. Мына. Жакшы. Канча тууган уй? Төрт тууду, ичинде беш. Төрттү, ичиндегиси бешинчиси экен. Только бука тууйт. Только бука тууйт экен бул. 5-10 тең бука тууган. 5-10 тең бука тууган дейт. Ака, канча деп атасыз сан уйду? 90 000 сом. Торпок эркек, ургач? Эркек экен мына торпогу. 90 000 сом дейт. Канча тууган, ака? Бешинчиси. Канча сүтү бар? Саап көрүш керек, саап көргөн эмесиң, а? Саап көрүш керек дейт. Өзүңүздөр көрүп баа бересиздер. Желин. Жакшы. Мына азыр швед породадагы уй сатылат экен. 130 миң сом кеми бар дейт. Анан азыр сүтү ушул тапта 16 литр сүтү бар экен. Ал эми тууган малда 25 литрге чейин сүт берет экен. Базар сураганда азырча духу жете элек дейт. 130 миң сом кеми бар дептир. Өзү жалгыз. Бул бооз окшойт ака же? Бооз. Бооз экен. Мына. Жакшы. Урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарындагы ургач, торпок, саан, уй, кунажындардын бааларын билдиңиздер. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.